Ассаламу алейкум, достор, инилер, байкелер, кандайсыздар? Мерседес Миллениум, состояниясы аябай эле жакшы экен. Өңү кара цветте, дискалары 5 жылдыз, коробка автомат. Баасы 6100 доллар, 4-3 объем экен. Ушунун эле жанында аппак Миллениум турат го, чиркин. Бирөө кыз, бирөө эркек окшойт. Парень и девушка дегендей. Баасы 6000 доллар экен. Бул дагы коробка автомат. Достор, өткөндө сурандыңыздар эле, жалаң 210 тартып бергиле депчи. Буюрса, бүгүн ошол боюнча 210 тарткандын аракетин көрүп атабыз, туугандар. Механика. 350 сурап. Дагы бир 210. Состояние соска. Коробка автомат. Полный электропакет. Көңүл буруңуздар, ак босого жаңы конушунан 4 жана 6 соток жер Баасы 7300 доллар. Сурашты. Чалыңыздар 99. Достор, аз сүйлөйт экенсиң, сүйлөгөндү билбейт экенсиң дебеңиздер. Өзү кыска кыска эле айтам негизи. Кыска кыска сүйлөп эле каналга жараша. Каналдын атын көрдүңүздөр, Крат Медиа. Краткий деген түшүндүрөт өзүчү. Коробка механика. 210 баасы. Көрдүңүздөр. Дагы бир серебристый 210. Администрации есть услуга нотариуса. Обслуживает быстро, ждем всех. Көңүл буруңуздар, ак босого жаңы конушунан 4 жана 6 соток жер участогу сатылат. Ошондой эле Молодая гвардиядан 12 соток под бизнес жер участогу сатылат. Варианттары бар. Байланыш телефону 0702 04 Коробка автомат. 61. 480 миң сурап аттым, достор. Чалыңыздар. Внимание, аварийная Дагы бир 210, туугандар. Все, вот как она потухнет, заглуши еще раз. 2.2 дизель экен, 2002 жылкы, 6000 доллар сурап аттыр, туугандар. Бүгүн, достор, жалаң 210 тартабыз да. Көрүңүздөр, мында состояниясы аябай эле жакшы экен. Машинанын ээлери кызганып видеого тартып койгон. Коробка автомат. Полный электропакет. Кожаный салон. Миллениум. Өңү да аябай жакшы экен. Бул терезелери караңгылатылган. Механика. Салон кычырайт эле. Ушу машинаны алсаңыздар, достор, блин, мондай легенда. Let's go. Костюм, свадьбага бүт баары дап даяр. Баасын көрдүңүздөр, алмашуу да жолу бар экен да.